Саламатсыздарбы, ардактуу теле көрүүчүлөр! Эфирде Телетест долбоору. Биз бүгүн Талас шаарындагы Чыңгыз Айтматов көчөсүндө айдоочулардан жол эрежелерин сурап, сиздерге чагылдырабыз. Биз менен биргеликте болуңуздар. Бул түз кетүү, поворот жок деген. Бир тараптуу, э? Бир тараптуу, односторонний. Бул деле односторонний, бир тараптуу. Кандай машиналар бар? Булбу автобус, жеңил машиналар. Тескерисинче, автобустарга, э? Автобустарга. Бул деген ш деген туптура ш деген. Багыт берейин сизге. Дөңгөлөктөргө тиешелүү да. Дөңгөлөк, шипо. Бул деген, бул жанагы эмелер да, учебниктер, жүрүүчү жолдор знак. Учебный, э? Учебный знак. Аварийный, э? Бул, по моему, круговой десем, круговойго окшош эмес, мындай эле үч бурчтук эле знак да. Ушул аябай керек да сизгечи күнүмдүк жашоого. Күнүмдүк жашоого, э. Эч жака поворот жок дегенби, кандай? Азыр биз кайсы көчөдө турабыз? Главный трасса. Чейин турат. Чейин. Эмне деп аталат? Главный дорожный эмне знакты айтылабы, ушундай болуш керек, э? Главныйга чейин турат, байке, э? Жаттап калыңыз, бул «Уступи дорогу», жол бошотуп бер деген. А, жол бошот. Бул деген че то буга эле жардам берип коесуңар. Бул мындай эле кетип барат, жол жок болуп калат. Жол жок айтканда, жол жок деген. Тупик деген, э? Тупик. Бул эми самолет жүрүүчү жер, бул жака айдаганга болбойт деген эмне да, сондойбу? Келтирип атса, жакын учкан самолет. А, жакын уччу самолет. А бул круговой. Ушу круговой жакшы жаттапсыз, э? Бул жана полосалардын краска койгон мене го, полосалар тебелебе деген. Ушунун Өтөр эле кийинки, э? Что-то окшоштура койдуңуз. Бул эми аялдар эмес да. Иә. Аялдардын бул эми. Аял киши аял рулда киши. деген, э? Бул эми кыйшык жол. Бул кыйшык эмес да, байке, кышкы мезгилде. Кышкы. Тиешелүү. Дөңгөлөгүн жаңылоо, зимний. Тайгак жол. Тайгак жол. Скользкая. А, скользкий. Вот ушул 100 метр жерде устакана бар деген болуш керек эле, э, по моему, ошондойбу? Машиналардын устаканасы, СТО, СТО. СТО. Такси стоп. Бул белгини көргөндө эмне кыласыз? Токтойсуң да. Ал «стоп» деп өзүнчө жазылып турат да. Аварийканы күйгүзүп сенде. Бул белгини көргөндө киргенге болбойт, э? Киргенге болбойт, а. Запрещен деп турат. Мынарда жаман табышмактуу экен да. Канча жыл болду машина айдаганыңызга? Көп эле жыл болду. Канча примерно? 6-7 жыл болду. Бул деген абайла деген. Абайла. Жанагы тоолордо. Тилдин эле ушунда турат баардыгы. Прямой. Прямой только автобус. Школьник. Же? А? Школьник эмес. А эмнеге школьник эмес? Дөңгөлөктө тиешелүү. А шипованныйбы? Ооба. Шипованный башкача эмес беле? А ученик да бул. Школьный деген ушундай эле Все, болот. все, все. Ученик. Учебный, учебный. Учебный. Бул неме да? Беле. Короче, бузулсаң коюп коесуң да жолго. Аварийный знак. Аварийный знак. Уступить дорогу. Кирпич. Кирпич неме да бул? Тупик дорога. Аэропорт ближайший эме. Низколетающий самолет, э, жакын учуш. Кольцевой. Раньше не было. Камера. Жок, ал камера болсо, ал фотоаппараттын сүрөтү. Туннель, туннель эмес, э? Билбейм мен буну что-то. Туннель эмес, э? Бул деген эсиңизде болсун, капталган соккон шамал, э, боковой. Все, за рулем дама. Скользкая дорога. С100. 100 метрден кийин, э? Такси. Кирпич. Кирпич да запрещен. Ошо аталышы кандай? Кирпичти эле коебуз анан. Выезд запрещен, э? Выезд Киргенге запрещен. болбойт. Эмне болду? Внимательный жок. Внимательный, э? Внимание, прочая опасность. Бул деген Автомир унаа оңдоочу жайынан сизге белек. Рахмат. Белегиңиз болсун. Жол эрежесин бузбаңыз, жол эрежелерин сактаңыз. Бузбайбыз эле, биз аракет кылабыз бузбай. Айдоочулар болгон каалап элек. Эмкиде буюрса бот утуп кетиңиз, э. Бот озуткула, эмне дейм. Түз кетүүчү белги, троллейбус жүрө турган белги. Автобус, э? Шипы бар, баягы запрещающий эме да. Дөңгөлөк. Дөңгөлөк шипы бар. Учебник, учебный. Бул страховкабы? Машинаңызда барбы ушундай белги? Бар, ооба. Эмне деп аталат? Унутуп атам атын мында. Аварийный знак. Аварийный, ооба. Уступи дорога, тупик дорога, самолет жакын учат, белги берип атат. Ооба, нисходящий. Круговой, шамал, шамал капталдан шамал согот. Капталдан соккон шамал. Дамыс, аялдар эскертип атат да, жол тайгалак. 100 километрде сто бар дегенби? 100 метр деген. Такси знак, односторонний эме жол. Въезд запрещен. Кирүүгө. Кирүүгө болбойт. Вообще кирүүгө болбойт, ушундайбы? Автолог болуптур. Запрещающий болмок да. Бул эскертип атпайбы? Эскертүү белги экен, э. Прочая опасность. Эскертүү. Сизге да белек, Автомир унаа оңдоочу жайы. Рахмат да. Бир тараптуу жол, түз кетүүчү, автобусный полоса, шипованный на на учебный, на главный аварийный знак, уступи дорогу, кирпич запрещен. Ту. Односторонний кирпич. Ту эскерт, мындай багыт берейин, ту пик. Тупик дейм, тупик жок. Мына самолет жакын учуучу жайлар, круговое движение. Что не помню, не помню. Битке багыт берип. Эмнеге окшошуп атат өзү бир? Что-то Шамалга тиешелүү. Шамалга тиешелүү, мындай шамал болуучу жайлар да мындай. Капталдан. Капталдан Боковой. соккон. Мына учебный, аял киши айдап баратканда. Мына скользкий дорога. 100 метр жерде эскертүүчү знак. Мону Балка менен урат. Жок, балка менен урбайт. Эмне, балканы сүрөт турат. Балкан эми жана столор бар деген белги. Сто бар. Сто. Таксинин немеси, чашка. Кирпич, киргенге болбойт. Мына эскертүү белгиси. Так, бул Автомир унаа оңдоочу жайынан белек. Рахмат, байке. Эмелерге эме дейм да, айдоочуларга калып кетсең. Айдоочу эми анчалык сөзгө жокмун эми, баягы жол эрежесин сактай элем. Сиздерге рахмат ушинтип неме кылып. Полоса прямо. Эме, автобуска полоса прямо. Эме, жана шипы. Учебный. Бул жана жолдо бузулуп калганда коет го аварийный знак. Уступительная дорога. Впереди тупик. Низко летающий эме. Сам эме, летающий аппараты, низко летающий аппарат. Самолет, э? Самолет. Негизи туура болду. Эми мына майда чүйдөлөр бар го да, дрон дрондор. Бул круговое движение. Боковой ветер. За рулем женщина. Скользкая дорога. Бул эме, через 100 метров 100. Такси эме, таксилер токтогон жер. Эме, жол жок. Бар, бирок. Въезд запрещен, да? Прочие опасности. Бул жайкы бут кийимдин акыркылары болчу, буюрса мындан кийин кышкы бут кийимдерди ойнотобуз. Белегиңиз куттуу болсун, кубанычтасызбы? Рахмат. Толкунданып атасызбы? Ооба. Айдоочуларга болгон каалоо тилек айтып кетсеңиз болот. Айдоочуларга тилегим ошо, жолуңуздар ачык болсун. Ак жол постоянно. Жол эрежелерин бузбай айдаңыздар. Рахмат. Түз кете турган жол. Бул неме? Габаритный. Ошондой эле түз кетүүчү кандай транспорттор? Грузовой транспорттор. Грузовой го. Общественный транспорт. Общественный. Ш деген бар беле? Эгерде сизде дөңгөлөгүңүздө ошондой болсо, ушундай чаптап коесуздар? Шипованный деген. Учебный. Уступи дорогу. Жакшылап караңыз. А, эме, знак. Эме, не деген? Машинаңыздын артында. Топ болсо, эгер бузулса, аварийный знак, э? Уступи дорогу. Тупик. Аэропорттун жанында самолет учуп. Кандай? Жакын учуучу. Иә. Жакын учуучу. И, жакын. Низколетающий. Круговое движение. Шамалды көрсөтүп турган знак. Капталдан, э, боковой ветер. За рулем женщина. Скользкая дорога. Ремонт. 100 метрден кийин ремонт. СТО, э? Такси эмете турган. Кирпич. Запрещающий знак. Бул эме. Үч бурчтук өзү кандай белги? Уступи. Жок. Предупреждающий. Предупреждающий. Внимание, прочая опасность деп И атат, э? прочее. Бул эмне? Бул Автомир унаа оңдоочу жайынан белек. Машинаңызга жыт коюңуз, белегиңиз кут болсун, жолдо аман эсен жүрүңүз, жол эрежесин бузбаңыз, айдоочулар улам калат. Рахмат. Жол эрежесин бузбайлы. Жай айдайлы. Болду. Так. Автобус. Линиясы. Линиясы. ШП. Учебный. Аварийный эме. Знак. Главный дорогага жакындап келатасың, чыгасың деген. Уступи. Бул тупик. Бул аэропортко кеткен. Ушу аэропорттон да башкача да, бул деген низколетающий самолет экен да, жакын учуучу самолет. Круговой, кольцевой. Шамалдын ылдамдыгы катуу болгон жерлери да. Капталдан соккон. Капталдан шамал, э? соккон. Бул аял за рулем. Бул так. Заезд, короче, мындай эмне деп койчу элем? Тайгак, э? Тайгак. Скользкий. 100, 100 метр. Такси токтоочу жай. Так, остановка. Остановка. Эмне дейт? Эмне могут? Айтып өттү жаңы эле ошону. Бул белгини көргөндө, жолдо турса эмне кыласыз? Токтобош керек. Киресизби же кирбейсизби? Кирбейбиз да. Кирбейсиз, э, эсеп. Бул эскертүүчү эме, абайлаш керек деген илеп белгиси. Демөөрчүлөр тарабынан Автомир унаа оңдоочу жайынан белек сизге, белегиңиз кут болсун. Рахмат. Сиз дагы айдоочуларга, жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлерине каалоо тилек айтып кетсеңиз болот. Ошо эмне дейбиз, ар дайым жолдо жүргөндөргө аманчылык каалайм, кырык кырсык дооматтардан алыс жүрүңүздөр дейм. Ошол тынччылык болсун элимде, жеримде. Ошо баарыңыздарга ден соолук каалайм.